Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Ош Чапалагы базары, 26-июл, 20-жыл. Барыңыздар назар салып туруңуздар. Кезектеги чыгарылыш Гетц, Джаз жана башка унаалардан болмокчу. Назар салып, видеого класс басып, бөлүшүп кеткенди дагы унутпаңыздар. Катталганды унутпаңыздар. Ар дайым биздин чыгарылыштар менен бирге болуп туруңуздар. Hyundai Getz унаасы 2005 жылы чыгарылган, 1.4 объем, 0559 58 29 72. Мунун баасы канча болуп атат, ака? 250 000. 250 000 дейт, кеми бар. Стеклоподъемникте түшүрүптөр, көрүп атасыздар. Механика, пробеги 161 000 экен. Көрүп турасыздар. Балким, жакса, сүйлөшүп, бааны кылып көрөсүздөр. Канчага багылды, ака? 205, 220 кылыптыр. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Күн ысып атат. Могул жашыл түстөгү Гетцти көрсөтөйүн. Состояние идеал дейт. 2003 жылы чыгарылган, 0559 72 92 62. Баасы канча болот, ака? Баасы 250, кеми бар. 250 дейт, кеми бар экен. Пробег канча болду? 240 000. 240 000, 250 000, кеми бар. О. Жашыл түстөгү Hyundai Getz унаасы. Бул эмне болуп ака? Ист. Исти кошуп кетейин. Бул дамка бар экен. Ист унаасы. 2002 жылы чыгарылган, 1.5 объем. Телефон номерлери 73 менен 59 89 88. Срочно, срочно сатылат дейт. Баасы канча болот, ака? 310 сурап атам. 310 сурап атасыз. Канчага багылды? 270 болду, ар кандай болду. 270, 280, 290 болду атат тең. Түшүнүктүү. 270ке багылыптыр. Арзан болду. Арзан чыгып атат дебейсизби? Арзан, срочно. Срочно сатылат. Краска родной деп. Краска да родной. Жакса, чалып, сүйлөшүп, бааны кыласыздар. Кайсы? Ылдамкы бар экен. Сетти. Мынакта кетиштер турат. Гетц сизден бу? Канчада атасыз? 290. 2006 жылы чыгарылган, 0552 55 52 04 номерлерине чаласыздар. 290 000 сом. 152 000 пробеги менен экен. Коробка механика. Кеми бар. 250 алсаңыздар болот. Же болбосо 240ка багылып көрсөңүздөр дагы болот. Авантабы? Канча болот бул? 6800. 6800 доллар. Кандай Аванта унаасы? Кызыл түстөгү. Аял затына сунуштайм. 2012 жылы чыгарылган, 755 менен 41 41 74 номерлерине байланышасыздар. Пробег канча болду, досум? Пробеги 115 000. 115 000. Коробка механика экен, да? Механика. Түшүнүктүү. Мында Джаз турат. Honda Jazz унаасы, кызыл түстөгү. 2008 жылы чыгарылган, 1.4 объемду. 755 менен 52 40 53. Баасы канча болот, ака? 380 кеми бар. 380 000 сурап атасыз, кеми бар дейт. Коробка механика экен, көрүп турасыздар. Пробег канча болду, ака? 287 000. 287 000 дейт. 254 деген 06 аймагына катталган Honda Jazz унаасы болду. Дал ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Лассетти 78 менен 06 06 13 номерлерине байланышыңыздар. Обмен бар дейт. 2007 жылы. Баасы канча болот, ака? 270 сурап атат экен. Пробег канча болду? Карап көрүңчү. 216 000 экен пробеги. Мындай тааныбайсыз сиздерди. Балким, жакса, сүйлөшүп, бааны кылып көрөсүздөр. Honda Jazz 2000 канча дейт? 2006 экен. 1.3 объем. Телефон номери 0555 06 02 62 номерлерине сүйлөшөсүздөр. Жаз канча болот, ака? Жаз канча болот? 6,5 деп атабыз. 6,5 миң доллар, кеми бар. Салондору. Алдыңкы айнектеринин стеклопанелди, артыңкылары ручной экен. Эме пробеги канча болду экен мунун? 198. 198 000 экен. Түшүнүктүү. Honda Jazz 2002 жылы чыгарылган, 1.4 объемдуу. 0556 15 11 53. Жаз канча болот, ака? 370 000. 370 000 дейт. Коробка механика окшойт. Механика экен. Алдыңкы айнектеринин стеклопанелдери, артыңкылары ручной экен. Пробег канча болду бунун? Пробеги? 120 000. 124 000 деп окшойт. Сизден, ака? Канча турасыз? 7200. Бул Hyundai Sonata. Hyundai Sonata унаасы. 2011 жылы чыгарылган, 2 объемдуу. 0555 18 52 18. Газ экен. Газ, бензин. Жөллü газ бул. Бунун баасы канча болот, ака? 7200 атабыз, кеми бар. 7200 доллар. Кеми бар. Коробка автомат экен. Көрүп турасыздар. Пробеги 118 000. Мультируль. Салондорда өтө жакшы. Жакшы чалып, бааны кылып көрөсүздөр. 7200 доллар дейт. Сизден бака Лассетти? Канчада атасыз? Бул жакта жинтикке жаза турат. Силерге көрсөтөйүн. Жаз сизден баба? Бол. Кимден болду экен бул? Ээси жок экен. 2005 жылы чыгарылган, рестайлинг дейт. 0554 00 83 38 номерлерине байланышып көрөсүздөр. 6,5 миң доллар болушу мүмкүн. Лассетти канча болот, ака? 240 000 дейт. Мындай Лассетти унаасы. 1.5 объем, 2-жылы, 2003 жылы чыгарган, 0559 95 03 94. Номерлерине байланышка чыгып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Күн жаман ысып атат. Сизден бака? Chevrolet Spark 2014 жылы чыгарылган, газ, бензин, бир объем, 770 менен 15 08 88. Баасы канча болот ака бунун? 330 30 миң. Жабык экен. 330 миң сом.